Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары! 21 сентябрь 2022 жыл, Ош областы, Кара Суу районуна караштуу Фуркат айылында. Сиздерге бул жерде көрсөтүүчү сатыла турган бээ жана байталдар бар экен. Мына ушулардан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Бул бээден маалымат берип айта турган болсок, мына ушундай чоң бээ экен. Азыркы убакта 7 жашар, төрт асый болуп калат экен. Жанында жүргөн кулуну менен азыркы убакта дагы бооз. Эгер кулундарын айта турган болсок, жанында жүргөнү бул үчүнчүсү, экинчиси же үчүнчүсү, ал эми ичиндегиси ошол үчүнчү же төртүнчү, 1 жаш ары бери болуп билинбей калышы мүмкүн. Европа бээси, бою 1,65, 68ге чамалап калат экен. 1,68. Өзүңүздөр дагы жакындан келип көрсөңүздөр болот. Өтө жоош, минги сааганга дагы болот экен. Бир гана ушул сиздерге айыбын айтып кете турган болсок, арык болуп калган экен. Жайлоодон ушундай арык келип калган экен. Берсек, саап, анан кичине минип коюптур да. Жайлоого берген экен агаларыбыз, саап, анан минип койгон экен. Ошондуктан бир аз арык келип калыптыр. Азыркы ичиндегиси же бул же жанында жүргөнү? Мына жанында жүргөн кулуну 1,5 айлык кулун экен. Бул экиге бап. Сиздерге дагы бир өзгөчөлүгүн айтып кете турган болсок, бул хадиске дал келе турган деп дагы айта алабыз. Мына кашкасын көрсөңүздөр болот, мына мурдунун учунда агын көрүп турасыздар. Ал эми туяктары, мына үч туягы ак болот. Жакшы аттан. Азыркы убакта дагы жакшы аттардан качырганбыз деп айтып жатат сатуучубуз. Эң негизгиси, ден соолуктары баары жакшы. Бастыктарынан деле көрүп койсоңуздар болот. Мына өтө сонун, жүргөндөрү жакшы экен. Эгер толуп семире турган болсо, бул бээ өтө чоң көрүнөт эле. Азыр болгону ошол арык көрүнүп турат. 1 ай багып нетсе, коюп салар. 1 ай бакса, өтө сонун болот. Бул дагы арабтын каны бар, бөлүк нерсе да. Европа аттары жана арабтын каны бар экен, мына көрүнүп билинип турат. Европа. Бул агалар өзү мына ушундай жакшы аттарды, жакшы линиядагы аттарды, жакшы таза кандуу аттарды кармайт. Азыр эми ошол шартка байланыштуу ушул бээни жана эки байтал сатылат экен. Сиздерге биринчи бээни көрсөтүп турабыз. Мунун эми баасын айтайлычы, баасын канча деп турасыз? Баасын 350, анан коюп берем. Айтылыш баасы 350 000 сомго айтылып жатат. Кулуну менен, ичинде дагы бооз экен. Андыктан сиздер мына ушундай бээ алам, жакшы бээлерди үйүргө алам деп жүргөн болсоңуздар, ушуларды көрсөңүздөр болот экен. Эми байталдардан көрөлү. Урматтуу көрүүчүлөр, мына эми сиздерге байталдарды да кармап алдык. Байталдардан сиздерге көрсөтөлү. Ошондо бул азыр канча жашта? Бышты да. Бышты. 3 жашар. Байталдары 3 жашар. 2,5, 3 жашар, 3 жашар. Жазга толук 3 жашар болот мына келерге. Мына. Жакшы, азыркы кезде бооз булар. Бооз, айгырдан токтогон. Айгырдан токтогон. Адмирал деген. Адмирал деген белгилүү айгыр бар, мына ошондон токтогон. Английский да. Булардын бою? 1,70 плюс. 1,70 плюс. Азыр булар дагы 3 жыл эле чоңоюп берсин. Дагы өсөт деңиз? Сөөктөрүн бузса, өсө турган болсо. Племеннойлор 5 жашынан нары жоноро баштайт да, чоңоюпчу. 10 жашка чейин жоноруп чоңое берет бул нерселерчи. Азыр эми булар жаш бала да, 12 жашар бала да. 10 жашар кыз деп коеюн да. Жашын эсептеп. Ден соолуктары баары жакшы. Баары законно. Көкүрөгүн ал, серилерин ал, көчүп. Мындан бир айыбы арык да. Бул дагы бир аз арык деңиз? Жайлоодон ак келип калыпты. Негизи сындары жакшы экен. Көрүп турасыздар. Жакшы айгырга коюп, жакшы кулундарды алам деген болсоңуздар, мына ошол байталдарды көрсөңүздөр болот. Айланып атат да. Баягы кара тору болуп кетет да кийинчи. Өңдөрүн эми өзгөртүп атат булар? Мына цветке кетет да. Жакшы. Торуга, кара торуга кетет. Эми мунун баасын айтыңызчы, канча дейсиз баасын? Буну. 270, келишип калса, жакшы эле коюп берем. 270 000 айтылыш баасы, э? Жакшы келишип калса, арзандатып берем деп жатат. Дегендерге да жакшы нерселер. Анан кийин баягы өзүбүздүн жерге көнүк нерселер да, мындайча айтканда. Жоош деңиз, э? Жоош баягы. Булар негизи ушул Кыргызстанда эле туулуп өскөн, э, тайлар. Жакшы экен. Азыр эми мына үчүнчүсүн кармап көрсөтөлү сиздерге, баарын бирден кармап көрсөтүп коелу. Аябай жоош экен, э, булар, э? Буларды дагы минге болуш керек. Жок, үйрөтүлгөн эмес. А, булар үйрөтүлгөн эмес. Бирок үйрөтүп алса болот. Үйрөтсө болгудай жаныбарлар. Монтип келсең дагы, эч кандай жаман өнөрлөрүн көрсөткөн жок. Жөн гана карматып турганын көрүп атабыз. Бул атасын көрсөтсө, мен көрсөтүп коем. Эгер кимде ким кызыгып көрөм деген болсо. Атасы Питон, Владимир менен Шайыр деп, Шайыр алып буга. Владимир менен кайсыл дейсиз? Шайыр, Шайыр, эне. Шайыр дедиңиз, э? Эгер кимде ким кызыгып көрөм деген болсо, баарын көрсөтүп коем деп жатат. Видео сүрөттөрү баары бар экен. Кимге жаккан болсо, келип өзүңүздөр жакындан көрсөңүздөр болот. Албетте, жакындан көргөн башкача да, мындай чоң көрүнөт да буларчы. Видеодо билбейм, кандай сиздерге көрүнүп калат, бирок жанынан келсең, өтө чоң экен. Бул дагы бир аз арык дегенсиз, э? Аз эмес, ап арык эле. Арык эле. Арык, толгондо башкача болуп калат да. Толгондо өтө чоң болот деп жатат. Бунун баасын канча деп турасыз? Буну 250 кеми бар. 250 000 кеми бар, э? Бул деле ошол 2,5 жашар, э? Бизге тишин көрүп калдым. Тишин бир көрүп коелучу. Биздин көрүүчүлөр көрөбүз деген болсо, тишинен билем деген болсоңуздар, мына көрүп айтып койсоңуздар дагы болот экен. Бою. Бойду көрсөңүздөр болот, мына 1,70 плюс деп айтылып жатат. 1,70 плюс, кудай кааласа, 1,80ден кем болбой турган жерлер. 1,80ге чейин барат дегенсиз, э, чоңойсо. Адамдар бийик болот да. Мына ушундай таза кандуу байталдардан урук алам, үйүрлөргө кошуп жакшы урук алам дегендер болсо, экранда номерлерге чалсаңыздар болот. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге эми мына дагы бир тайды көрсөтүп өтөлү. Дончак породадагы тай экен. Бул азыр канча жашта? 1 жаш, 1 жаш. 1 жашар, 1 жашар 2 ай. Дончак порода деп калдыңыз, э, бул? Мына тишин. Тишинен билем дегендер болсо, көрүп койсоңуздар дагы болот. Жакшы. Тике, көкүрөктөрү баары жайында. Болгон айыбы, болгон айыбы. Бул дагы бир аз арык деңиз, э? Вообще эле арык. Бул азыр өзүнүн менен жайлоого кетип атканда видеосу бар, көрсөтүп коем. Эми ооруп калса, столбага таңып, анан кийин укол беришкен экен, көзүн столбага уруп агызып алган да. Ошол жерде. Көр болуп калган. Көзүн неме кылып алган деңиз, э? Бирок көрөт окшойт, э, көзү? Жок, эме, 100% көрбөсө эми көрөт, бирок оң көзү таптаза да, оң жагына, оң көзү. Бир жагы. Эми бир көзү көр эле деп коет мындай эле. Таза деңиз. Бир жагы ушундай дарылап атканда бир аз көзүн көр кылып алган экен. Бирок тай өтө жакшы, мындай чарсылдаган тай экен, көрүп турасыздар. Өтө резвый. Сындары жакшы экен жаныбардын. Өтө сонун ат болот да, болгон айыбы ушу. Эми бунун айтыңызчы, баасын канча дейсиз? Баасы 100 кеми бар, ким жакшы сүйлөшөм дегенге дадыл эле коюп берет. Мына уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, 100 000 кеми бар деп турат. Ким жакшы сүйлөшүп, жакшы баалашып алам деген болсо, жакшы кардар келем деген болсо, өтө жакшы коюп берем, арзандатып берем деп жатат. Андыктан экрандагы номерлерге чалып байланышыңыздар, ушундай тайды колдон чыгарбай алыңыздар. Жаныбарды көрдүңүздөр, дончак, беш кашка. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.